Ассалому алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчү достор, агалар, энелер, жалпы биздин каналдын катталуучулары. Урматтуу достор, урматтуу көрөрмандар, ушул кара байыр жылкы сатууга чыкты. Бул жылкынын адреси Жалал Абад областы, Ала Бука району, Көк Сирек айылында. Ыктыяр досубуздун аты, белгилүү саяпкер Хамит таксырдан алган. Бул ат ушул Шакен абабыз Раматовдун ашында Бишкектен келди. Ошол жерден көрбөй туруп, Москвадан багылып, ушул досубуз сатып алган ушул атты. Кышкы улактарда ушул кара байыр жылкыны аяш үкөлөрүбүз бизге берди. Мен дагы өзүм баш болуп аралашып, кышкы чакан улактарда чабып жүрөм. Ушул ыркеседе жыйындардын ортосунда туруштары да өзгөчө, барыштары да и мындай топтон чыгып чуркашы да өзгөчө чуркайт экен. Мен байкабастан камчы урупмун. Буга камчынын кереги жок экен, бул жылкыга жакшы чуркайт экен. Достор, азыр эми калган маалыматты аттын ээсинен сурасак. Ассаламу алейкум, досум. Алейкум ассалам, кээ досум. Кандай, ден соолук жакшыбы? Шүгүр, досум, шүгүр. Багып турасың. Бул кара байыр кышкы улак токтогондон бери багууда, досум, а? Азыр бүгүн миндим. Бүгүн, а? Мынакей, өзү Москвада туруп сатып алган. Бүгүн мына багуудан, атканадан чыгарып, азыр токуду, азыр өзү имип турат. Мынакей, достор, таказы деле жок. Кара байыр аттын жашы канча, досум? 2 азый. 2 азый. Боючу? Бою 1.65, мен 1.80мин да. Кана, турушу жанына көрөйлүчү, факты менен көрсөтөлү да баарын. Так, 1.65 чыгабы? 1.65 да. Орто, ошо 1.65 нары бери, а? Машалла. Жейиштери кандай? Жейиши зор, дос, комбайн жейиши. Аппетит жейт да только. Аппетиттери зор. Ону балдарым карайт көрүп. Жаш балдар деле, аяш улдарым деле карай берет экен, а муну? Ошо кызым менен балам карайт. Машалла, мынакей. Жоош. Жоош, жоош. Пока жакшы, досум, мына. Турат. Такалар да жөн эле турат. Өнөр көрсөтпөйт. Тепсең тура берет. Машалла. Жакшы, досум. Эми бул кара байырдын баазын канча деп койдуң, досум? Сураша берсин, келген сен өстө балдарым билет. Сураша берсин. Телефондон, личкадан баалашып сатыла берет, а? Номериңди айтып коеюн, досум. Достор, бул аттын эгези Ыктыяр досум болот, классташым. Атты жакшы көргөн жигиттердин бири. Азыр ушул атты баалашып, келишип алабыз десеңиздер, телефон номерин да айтабыз мынакей. Досум, сатыштын максатын айтайын. Мени орустар чакырып атат, Россияга кетишим керек. Кайра иштеген кетиш керек. Кайра кетиш керек эми. Биякта балдар жаштык кылып атат. Кыйналат экен да. Балдар жаш экен, бой деген. Жакшы, түшүнүктүү. Телефон номери 220 453 334 номери. Дагы мен да өзүмдүн номеримди айтып коеюн. Эгер бул номер өчүк болуп калса, мен дайым ачыкмын. 0773 49 90 79. Урматтуу көрөрмандар, ушул жылкы, ушуну алыңыздар, улакка чабыңыздар, улактарда реклама кылып көрсөтүңүздөр. Жакшы жылкы. Соодаң берсин, досум. Рахмат.